Дилназ Бактыбекова 6 жашынан тарта музыкага кызыгып, фортепиано ойноп келет. Музыкалык билимин жогорулатуу максатында Дилназ Калымолдобасанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториясына тапшырган. Учурда фортепиано бөлүмүндө 1-чи курста окуп жатат. Сынакка 2 айдан ашуун убакыт даярданып, бүгүн толкунданып турду. Фортепианода 6 жашыман баштап ойнойм. Музыкалык Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык школду бүткөм. Азыр консерваторияда окуп жатам. Бул конкурска биз 2 айдан ашык даярдандык. Бурса даярдык жакшы. Буга чейин да көп конкурстар болгон. Музыка тармагын өнүктүрүүгө салым кошкон Кыргыз улуттук консерваториясынын ректору Муратбек Бегалиев аталган сынактын уюштуруучуларынын бири. Анын айтымында өлкө ичинде мындай сынак алгачкы ирет уюштурулуп жатат. 14 жаштан баштап 25 жашка чейинки катышуучулардын катылган талантына баа берүү үчүн калыстар тобу атайын сырттан чакырылган. Эми бүгүн пианисттердин конкурсун ачып атабыз. Республикабызда көптөн бери сүлдү сабактап токтоп калган республикалык эле конкурсубуз. Бүткүл дүйнөлүк эл аралыкта айтпай эле коелук. Ошон үчүн жаңыдан кайра биз баштап атабыз. Мынакей Кудай буюрса пианисттерибиз азайып барат деле азыр бардыгын ойготтук. 5 күнгө созулган бул сынак маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин колдоосунда өтүдө. Баш байгеге 2 фортепиано жана акчалай белектер коюлган. Зарыл Медеркулова, Бексултан Мурадилов, СТВ.